Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 8 июль 2024 жыл, Бишкек шаары, саат 9дан 10 мүнөт өтүп калды, туугандар. Курс валюталар кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Жолдор жабык, туугандар, бул жака келиш дагы аябай алыс болуп калды. Бизди колдоп, оор келбесе, видеого лайк басып коюңуздар, жок дегенде бизди колдоп коюңуздар. Келип көргөзүп беребиз, туугандар. Анда баштадык. Оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Азия Трейдтен баштайбыз. Бул жерде доллар 85 сом 80 тыйын, рубль 96,6 тыйын, сатуу 98,1. Жанындагы бул обменканы көрүп алыңыздар. Доллар 85 сом 80 тыйын, рубль 96,5 тыйын, сатуу 98 тыйын, казак теңгеси 0,13,5 тыйын. Бул обменкада доллар 85 сом 80 тыйын, рубль 96,5 тыйын, сатуу 98 тыйын. Лидер акча алмаштыруу жайында деле ушундай көрүнүш: доллар 85 сом 80 тыйын, рубль 96,5 тыйын. Достор, негизи түштөн кийин саат 1-ден өтүп курс өзгөрөт. Миккейжи акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 85 сом 80 тыйын, рубль 96,5 тыйын. Кээ бир туугандар жазат, эртең менен тарт деп. Доллар 85 сом 80 тыйын, Экспо Мани, рубль 96 тыйын, сатуу 97,5 тыйын. Эртең мененки курстар ушундай болду, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар.